Ассалам алейкум, достор! Кыргыз тыңдап Европага жолго чыктык. Буюрса, 20-февраль Дюссельдорф шаарынан жолугушканча. Андан ары уланат. Буюрса, биринчи Биздин турубуз буюрса, достор. Биринчи концертибиз Дюссельдорфтон Кыргыз башталат. тилдүү юмор Европада болуп жатат, ошон үчүн колдоп коюңуздар. Келиңиздер. Баардык туугандарга, тааныштарга жөнөткүлө, болбосо же жумуш караштыра бергиле. Давайте, Дюссельдорф. Көрүшкөнчө. Ассалам алейкум, урматтуу достор! Биз азыр Парижден 1 саат, 1,5 саат алыс жерде Этрета деген шаардабыз. Ал шаар болсо, мына могу Атлантика океаны, караңыздар, могу Атлантика океаны Улуу Британия менен Франциянын ортосун бөлүп турат экен жана жөн эле бөлүп турбай, абдан кооздук менен турат экен. Мына караңыздар могу кереметти. Бул деген мындай фонду, моундай фондон тартсаң мени маяка, караңыздар, мондай фонду мен кухнядан эле жана сүрөттөн көргөм, бүгүн жанынан көрүп атам. Свет, надежда на вас. Вау, деген керемет! Алмаз, мен автобусум келип калды Ак Өргөгө. Макул. Кеттим, все, давай. Жакшы туруңуз, мен да кеттим үйгө. Көрүшөбүз, э. Макул.